Саламатсызбы Жылзайым, студиябызга куш келиптирсиз. Мына жакында санаалуу күндөрдөн кийин кыргыз жергесинде эл аралык аялдардын 8-март майрамы келе жатат. Майрамыңыз менен келе жаткан. Бүгүн биздин ушу эфирдеги темабыз аял, жаз, жылуулук, наздуулук, назиктик деген сыяктуу темалардын үстүндө болмокчу. Аялдар канткенде бактылуу боло алышат? Сизге биринчи сурообуз. Рахмат. Саламатсыздар, урматтуу Кабарлар КЖ сайтынын көрөрмандары. Биринчиден бүт эле Кыргызстандагы аял затын чын дилимден ушундай сонун майрам менен жаз майрамы деги эле аялдар күнү менен куттуктайм. Аял бактылуу болуш үчүн бул көп факторлордон байланыштуу болот да. Мисалы үчүн менин түшүнүгүм боюнча жашоодо аял заты үчүн эки бакыт бар. Аялдык бакыт жана энелик бакыт. Мисалы үчүн аялдык бакыт бул эркектин алаканында болот экен. Эгерде ошол аялды сүйүп, барктап, баалап, аяр мамиле жасап, мына ошондой гүлдөй кылып бир аялга мамиле жасаса эркек киши анда аял киши аялдык бакытка ээ болот экен. Бирок аялдык бакытка ээ болуш өтө кыйын. Мен дүйнө жүзүнүн жарымынан көбүн көрүп келдим. Албетте аял саясатчы болгондон кийин ошо дүйнө жүзүндө аял саясатчылар менен көп баарлаштым. Мен толук кандуу бактылуумун деген аялды көрбөдүм. Башкача айтканда аялдык бакытка толук кандуу 100% ээ болгон аялды көрбөдүм. Бирок экинчи бакыт бул энелик бакыт экен да. Энелик бакытка жетүү бул өзүнчө бир чоң сыймык. Энелик бакытка жетүү бул ошол аял затынын аял болуп жаратылыштан бул жашоо келип анан кайсы улуттун аялы болбосун ошол улуттун үчүн улаган аял энелик мындай айтканда өтө чоң жоопкерчиликти жараткан берген да аял затыначы. Бала төрөп аны чоңойтуп ошол мамлекеттин элине ошол улут кайсы улут болбосун ошол улуттун үчүн улаган мына ушул аял заты болот да. Ошон үчүн энелик бакытка ээ болуш биринчиден бул жараткандан жаратылыштын жардамы менен энелик бакытка ээ болосуң. А бирок кандай бакытка энелик бакытка ээ болосуң ал эненин колунда. Өзүнөн э? Өзүнөн. Себеби сен ошол балага кандай тарбия бересиң. Ошол баланын биринчиден ден соолугуна көңүл буруп, билим берип, ошону менен бирге тарбия берип мамлекетти, элди деги эле мекенин сүйүүдө ошол эркек бала болсо ошончолук мекенчил кылып өстүрүү дагы мына ушул эне менен атанын колунда да. Ошон үчүн энелик бакытка ээ болуш бул жаратылыш тарабынан бизге берилген жоопкерчиликтин негизинде мындай ачылган жол болсо ал эми бактылуу эне болуш үчүн ал ошол эненин өзүнүн баласына берген тарбиясынын жыйынтыгы деп эсептейм. Биз билгени сиз ушу жаштайыңыздан эле коомдук иштерге аралашып депутат болуп ушундай коомдук адамдар менен сыртта көп жүрөсүз десем болот. Мисалы үчүн кээ бир аялдар үйдө отуруп эле ушул үйдөгү жумуш менен эле алектенишет да, ага да кээде жетишпей калган учурлар болот. Сиз бир эле убакта коомдук ишти дагы жана үйдүн ичиндеги жашоодогу түйшүктү да кандайча чогуу алып кете аласыз? Мына быйыл биз жолдошум Болот көзүн жашаганыбызга 42 жыл болот. Биздин эки уулубуз бар, 8 неберебиз бар. Кудайдын кулагы сүйүнсүн деп коет, тагы дагы неберелерди берсин. Эми ачыгын айтканда үй бүлөнү дагы коомдук мамлекеттик ишти параллельно алып кетиш бул өтө оор. Ал үчүн ошол саясатчы аял болобу же болбосо
Başkaça aytkanda biz aytıp kalabız da madaniyattın işçisi olobu же мамлекеттик кызматкер болобу бул өтө оор да. Даже мына силер журналисттер күнү-түн иштейсиңер. Үй бүлөнү сактап калуу бул аялдын колунда. Үй бүлөнү түзөт, үй бүлөнү курат эркек киши. Бирок үй бүлөнү сактап калуу толук кандуу аялдын колунда болот да. Анан бизде бир мындай менин эң баягы түшүнүгүм боюнча да, мен жашоомдон алган сабагым боюнча кээде айтып калышат жашоодо, мына мисалы үчүн мен жолдошум экөөбүз 42 жыл жашап атабыз. Аял көбүрөөк сүйүш керекпи эркекти же эркек киши аялды көбүрөөк сүйүш керекпи деген суроо мени көп ойлондурчу да. Азыр мына мен Кудай буйруса эртең 62'ye dolup, Kuday bursa, 2 Mart'ta 63 yaşka gittim. Ben düşündüm, ayal kişi münday üyü bülödü özünün ömürlük yoldaşın katırak suyuş gereken de koydum. Ankeni erkek özü erkin. Ötü erkin törölgün erkek ötü erkindikte başka çaytkanda эркиндикке ээ болгон ушундай бир инсан да. Анан аялдар мен ошол эркекти өзгөртөм деген кандайдыр бир өздөрүнө максат коюп алат да, сүйлөшүп жүргөндө эле турмушка чыга элек да. Мен айтар элем, бул катачылык, биринчи катачылык. Эркекти эч ким өзгөртө албайт. Эркекти кабыл алыш керек. Эгер сен жакшы көрсөң, сүйсөң, ал кандай болсо, жаратылыш кандай жараткан болсо да. Ал эми бул аялдардын мындай кетирген катачылыгы болсо, эркектин кетирген катачылыгы орусча айтканда куда она денется деди. Каяка барат эле? 10 баласы бар, 5 баласы бар деп. Эгер аял кишиге ушунчалык бир жакшы мамиле кылбаса, бала төрөп берип атса, баарын жасап берип атса, эркек ошонун баласы, 10 баласы болсо да аял киши кетип калат. Мен айтып атпаймынбы, үй бүлөнү сактоо аялдын мындай колунда болуп калат. Ал эми үй бүлөнү куруу бул эркектин вазипасы болуп, ал ошол вазипасын бүтүрөт да, калганын аял киши үй бүлөнү сактап калыш керек да. Ошон үчүн аял үйдүн куту деп бекеринен айтпайт. Ал эми үйдүн куту болуш үчүн бул өтө айрыкча, бизде кыргызда ачыгын айтып коеюн, биздин салтыбызга жараша, үрп ататыбызга жараша бизде оор да. Себеби өзүңдүн төркүнүңдүн дагы көңүлүн алышың керек, кайын журттун көңүлүн алышың керек. Бир туугандардын эки тараптын тең көңүлдөрүн алуу менен бирге ошол жолдошуңун кандай маселени көтөрүп турса, каалап турса, ошону да аткара билишиң керек да. Анан албетте мына ушул топтолгон көп нерсенин арасынан сен мамлекеттик кызматта же болбосо ошол жогорку кызматта иштөө менен ага жараша иши саясатчы болсоң, үй бүлө менен мына ушул кызматтарды эриш аркак алып кетиш өтө кыйын. Аны үчүн биринчиден жолдошуң аябай катуу сүйүшүң керек, бардык нерсеге чыдашың керек. Экинчиден, үй бүлөң дайыма биринчи планда болуш керек. Анан саясат, анан мамлекеттик кызмат. Аны үчүн түнү келесиңби, күндүз болобу, убактың болгондо үй таптаза болуп, кийимдери жуулуп, үтүктөлүп, балдардын курсагы тоюп, ошону менен бирге мен азыр эле айтып кеткен төркүндүн дагы көңүлүн алып, кайын журттун дагы көңүлүн алып, бизде аябай той топур тиги булар болот, ошонун баарына тең жетишишиң керек да. Бул деген сөз абдан энергичный болушуң керек. Мына ошол бир эле билим же болбосо бир эле мына ошол жакшы сезимдери жолдошуң болгон, ошону менен тажрыйба жана башка көптөгөн нерселердин арасынан абдан энергичный болуп, ошол энергияң сенин эмнени талап кылса, азыркы эле айтып кеткен үй бүлөң, тууган урук баары тең. Айрыкча мамлекеттик кызмат, ошого сен жетишишиң керек. Мына ошондо эриш аркак
үйбүлүнү дагы, жумушту да алып кете аласың да кызматты. Кандай жашоо болот, э? Мына биздин коомчулукта бүгүн көп учурларда ушул нерсе козголуп, бирок ар кандай пикир келишпестиктер менен, ар кандай талкуулар менен кайра токтоп калган учурлар болуп атат. Бул аялдардын оронуп жүрүшү, жоолук менен оронуп жүрүшөт. Ушул жоолук менен оронуп жүргөндөн биз ушу аялдарга бир жакшы тарбия берип, жолусу бир ыйманга, же бир жакшы нерсеге көтөрүп кете алабызбы, же бул биздин менталитетке туура келбейби? Анткени мен билген учур бар, ушу оронгон эле жашынакай келин ал деген өзүн кайненесине, апасына мындай орой мамиле жасаган учурларын көп көрөм да. Ал эми көрөм, мындай эле жоолук салынып, жолусу мындай бир жөн эле бир үйдө үй кызматын кылган эле аял ушунчалык мээримин төгүп өзүнүн ата энесине, кайын журтуна, балдарына башкача мамиле жасаганын көрөм. Биз жоолук менен ошол аял коомдогу аялдарды тарбиялай алабызбы же албайбызбы? Албетте жоолук менен коомдогу аялдарды тарбиялай албайбыз. Ал жоолук тарбия бере албайт. Керек болсо ыйман да бере албайт. Ал кайсы региондо төрөлдү же кайсы өлкөдө төрөлдү, жоолук салынабы жоолук салынбайбы, ошол жактан дагы мындай айтканда байланыштуу эмес. Бул кандай үй бүлөдө төрөлдү, бул кыз кандай тарбия алды, ал кайсы областтан болот же болбосо айтып атпаймынбы кайсы өлкөдөн болот, ага байланыштуу эмес. Анткени ошол төрөлгөн үй бүлөдө ата энеси болобу, же болбосо атасы жок жалгыз апа тарбияладыбы, же болбосо кандайдыр бир себептер менен тууган уруктар тарбиялап койдубу, ошол аял затын ал тарбиядан гана байланыштуу да. Ошон үчүн мен айтат элем, кыргыздар деле биз жоолук салынабыз да. Мисалы үчүн биз деле төркүнүбүзгө барганда, же болбосо кандайдыр бир мындай өлүм жетим болгондо жоолук салынабыз. Бирок жоолукту түрдүү түрдүү кылып салынса болот. Биздин өзүбүздүн сонун жоолукту майлап, мен мисалы үчүн жеңелерим аябай жакшы көрөм. Жеңелерим дайыма сонун кылып туруп, японский жоолуктардын эсимде бар, жылтырак, сары, ушундай күйүш сонун түстөгү немелерди жеңелерим кийип чыкканда, же кыз келиптир деп айылга келип, мен аябай мыкчыма деген тамакты жакшы көрөм, каттама дегенди жакшы көрөм. Ушундай бир жакшынакай тамактар бар да, ошолорду жасап келип жеңелерим менен отуруп калганда, ар кимиси ар түрдүү жоолуктарды салынат, бирок ар түрдүү салынышат, бирок жарашып турушат да. Ошон үчүн мен ойлойм, биз айрыкча мына жаш кыздарды, жаш кичинекей кыздарды көргөндө баягы ооруп ушундай мындай кичине, ошол кичинекей кыз жүдөйт да ошол немеденчи. Ошон үчүн бала төрөлгөндө эле адам баласы эркиндикти эңсеп төрөлөт да. Ошон үчүн эркин жашоо менен, эркин тарбия алуу менен анан ар бир адам каалагандай өзүнүн жашоосун жашоо керек деп эсептейм да. Эми бардык кеп жоолукта болсо, анда биз кандай маселелерди гана чече алат элек? Ошон үчүн кеп жоолукта эмес, кеп тарбияда. Акыркы учурларда ушу коомдогу пикирлер бул айтып келишет, биздин мамлекеттик кызматтарда ушул жогору жактарда аялдардын азайып бараткандыгы айтылат да көп. Эгер аялдар мамлекеттик кызматтарда болсо, мүмкүн алар бир башкачараак бир нерселер түзүлөт беле, аялдын түшүнүгү, аялдын коомго болгон мамилеси кишини өзгөчөрөк эркектерге караганда деп айтышат. Ушу коомдогу мамлекеттик кызматтарда аялдардын азайып бараткандыгы жөнүндө пикириңиз кандай? Чынын деле азыркы учурда мамлекеттик кызматта аялдар абдан азайып кетти да. Бир мезгилде бизде башкы прокурорда аял, жогорку соттагы аял, тиги конституциялык соттун төрайымы да аял, ошондой эле вице премьер, зам губернаторлор, зам акимдер, 30% жогорку кеңеште аялдар, эптеп мындай бир жакшы квоталар кирип, ошол квотанын негизинде мындай аял кишилер жумушка киришкен да.
Бирок тилекке каршы азыр андай жок. Албетте бизде азыр абсолюттук бийлик президенттин колунда. Бирок 30% аялдык квотаны эч ким мындай жокко чыгарган жок. Мына ушул жака президент Садыр Нургожоевич көңүл буруп койсо туура болмок. Туура болот. Да, себеби аял кишилер коррупцияга жокпуз. Биз бир маселени аягына дейин чыкмай сайын жумушубуздан да кетпей ошол маселени чечкенге дейин аракет кылабыз. Да, үчүнчүдөн аял киши бардык маселени түшүнөт. Аял киши дайыма тынчтыкты каалайт. Аял киши кандай маселеде болбосун ошол маселе оң тарапка чыр чатаксыз айрыкча мындай согуш болбосун деген гана да себеби аял эне. Эч ким өз баласын жоготкусу келбейт. Азыр мына Россия менен Украинадагы болуп жаткан нерсени көрүп просто жүрөгүңө кан агат да, канчалаган жапжаш балдар 19-20 балдар, солдат балдар эки тараптан тең каза болуп атат. Бул деген миңдеген энелердин көз жашы да. Ошон үчүн аял кишилерди эгер көбүрөөк кызматка тартса, мен ойлойм, мамлекет утушта гана болот. Ошон үчүн бул маселе туура көтөрүп атасыз. Бул маселе чынында эле азыр аябай солгундап кетти да мамлекеттик кызматтарда. Мисалы үчүн кээ бир областтарда замгубернатор аялдар жок. Зам акимдер жок мурункудайчы. Мен дагы бир сунуш киргизип кетет элем. Эгерде зам акимдерди, замгубернаторлорду бизде ковид аябай кийинки мезгилде эми бул кетпейт биз менен кошо жашап атпайбы? Эгерде врач кесиби боюнча ошолор врачтардан эгерде зам аким, зам губернаторлор болсо мен ойлойм ушул элдет менен дагы ошондой эле улуттун ден соолугуна дагы аябай мындай айтканда көңүл бурууда ушул зам акимдер, зам губернаторлор көбүштөр жасап коет эле деп ойлойм да. Бир топ пайдасы тийет. Маегиңизге чоң рахмат. Жылзайым сөзүнүн аягында ушу кертең келе жаткан байрам менен айымдарды биздин эфир аркылуу бир куттук айтып кетсеңиз каалоо тилеңиз. Мен кыргыздын кыз келиндерин, деги эле кыргыз аялзатын тоодогу өскөн гүлдөргө окшоштурам да. Себеби тоодо укмуштуу да, айрыкча Кыргызстандын тоолорунда бири бирине окшогон сонун гүлдөр өсөт. Анан ал гүлдөр баарына чыдайт. Керек болсо байчечекке биринчи карды мындай жарып чыгат да, кар турса дагы кичине эле күн тийсе ошону жанында карлар турат, бирок ошого карабастан жакшынакай болуп бажырайып байчечекке ачылат. Жок азындар, бизде ушундай кызгалдактар, ошону менен бирге бизде ушундай гүлдөр бар, суу жетишпей атса дагы ошол гүл бажырайып ачылып турат. Биздин кыргыздын кыздары мына биз тоодогу гүлдөрдөйбүз. Баарыбыз бири бирине окшобогон ушундай сулуу гүлдөр да. Ошондой эле биздин кыргыздын кыздары өтө сулуу. Бирок кыргыздын кыздары аябай күчтүү болот, намыскөй болот. Ошону менен бирге ушунчалык кандай татаал шарт болбосун, жамгыр жааса дагы, кар жааса дагы, шамал болсо дагы ошол гүлдөр туруштук бере алат да, биз дагы жашоодо ошондойбуз. Жамгыр жаайбы, кар жаайбы, кандай гана кыйынчылыктар болбосун, кыргыздын кыздары биз баарына туруштук берип, кыргыз деген улутту учагын улап, ошону менен бирге биз даңазалап, кыргыз деген улутту биз кылымдарга Кудай буйруса, жаратканыбыз колдосо, Курманжан датка энем баштаган урпактар биз кыргыз экенин, күчтүү эл экенин, ошонун иши арасында кыргыз кызы күчтүү экенин биз даңазалай беребиз. Ошон үчүн бүт эле кыргызстандыктар, сиздерди, айымдарды мына ушул кирип келе жаткан 8 март майрамыңыздары менен куттуктайм. Дагы бир жолу кайталап коеюн. Кыргыздын кыздары тоонун гүлүндөй, бири бирине окшобойт, бирок күчтүү, сезимтал, абдан сулуу, ошону менен бирге чыдамкай, өжөр, өзүнүн айткандан кайтпайт.
Çınında ile sabırı da var. Eğer süyüp kalsa birini süyüge jön ile mınday aralaşıp erip ketpesten örttönüp ketse dağı kanday tatal gündör bolbosun kırgız kızı bardık nerseni jeñip kelgen. Oşon üçün bizde Jañıl Mırza, Ayçörök, Kurman Jandatka, кийинки эжекелерибиз бар, Жолпон Баекова, көздөрү өтүп кеткен Кондучалова эжекебиз бар эле, Гүлүпа, Ташыбекова Жамал эже, Нусупова Жумагүл эжекелерди эстегим келип атат. Кайыргүл Сартбаева мына бүгүн биз КТРден барып ушундай жакшы сөздөрдү айтты эжекебиз. Ошон үчүн мен Бахапова Санавер эжени эстегим келип атат. Мырзакаримова Айкөкүл эжекебиз. Bizde güçlü güçlü kırgızdan kızlar var. Rozak Nazarova, Büdöş Mamırova, gördünüz mü kanday sonun bizde kızlar var. İlmira Sultanova, İbrahimova. Mana oşonday kızlarıbız bar bolu bersin. Oşol sonun kızlarıbızdan kırgızdan kızlar ülke alıp, aldığa çılıp, üy bülösün dağı, oşonday öyle mamleketti kızmatta dağı iştep, Bizdin Kırgızstan degen ülkenin önü üstüne salımızdı koşar ele bar balıngızlar. Daha bir jolu mayramıңыз менен, ишиңизге ийгилик каалайбыз. Сиздин дагы эртеңки майрамыңыз көңүлдө өтсүн. Рахмат.